Казактын күү өнөрү Гиннестин рекордтор китебине кирүүсү мүмкүн. Бул максатты ишке ашырууну каалаган Коркут салттуу музыка тобу бирден менен үзгүлтүксүз 75 чыгарма аткарып, Казакстан рекордун жасоого бел байлоодо. Муну менен бирге музыканттар биринчи жолу атамекендик оюнчулардын чыгармаларын нотасыз нон-стоп режиминде ойношот. Адистердин айтымында буга чейин улуттук аспаптарда этнофольклордук музыканы ушундай узакка созуп аткаруу дүйнөдө катталган эмес. Алтын ордонун 750 жылдык мааракесине карай уюштурулган обондоо программа 15 күндүн ичинде даярдалганын белгилей кетүү керек.